Урматтуу телекөрүүчүлөр, силер кыргыз тил ге болгон мамиле жөнүндө буюрса сөз кылып жатабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Анда жаштарыбыз өтө арбын, келгиле. Эми жыйынтыктап айтсак болот, биздин убактыбыз ушундай барган сайын кыскарып баратат. Кыргыз тилди кантип өнүктүрөбүз, канткенде жеткизебиз? Биз деги эле өзү эмне кылып атабыз? Балдар менен, небере чөбөрөлөр менен, достор менен кайсыл тилде сүйлөшүп атабыз? Анда саламатсыздарбы? Мен ошо гимназиянын 10-А классында окуйм. Мына эми эмдиги жылы эле ушул мектептин босогосун ошо бүтүрүп, ушул мектептин бүтүрүүчүсү болом. Менде алдыга койгон максаттарым бар. Азыркы учурда биз ошо кыргыз тили, кыргыз эли өзүнүн мындай салт санасын, үрп адатын сактабай, кыргыз тили деги эле ошо кыргыз эли жоголуп баратат деген чечимдерди түз айтып жатабыз азыркы учурда. Мен андай ойлобойм. Мисалы, азыр коом өзгөрүп атат. Коомго жараша биздин ошол жүрүм турумубуз да жада калса, ошо сүйлөп жаткан тилибиз да өзгөрүп барууда. Биз ошо коомду күнөөлөйбүз да. Мындай чындыгынан алып карасаң, ошол коомду мына өзүбүз биз түзөбүз. Силерде ошол 10-чу класста азыр англис тили жумасына канча саат кирет, кыргыз тили жумасына канча саат кирет? Кыргыз тили жумасына 6 саат кирет, ал эми англис тили болсо 2 саат кирет. Мисалы үчүн биз азыр 2 саат кирет. Ошондо азыркы биздин 2 саат англис тили аз эмеспи силерге? Жок, 2 саат англис тили бизге аздык кылбайт. Көп эле. Мындай жетиштүү, мындай жетиштүү да үйрөнүп алганга. Кыргыз тили 6 саат көп эмеспи? Жок, көп эмес. Бизге Алтынай эже берет. Сабак да абдан кызыктуу өтөт. Биз менен абдан кызыктуу өтөт сабагы, бизге кызыктуу, биз ошо угабыз. Азыркы айтып кетесиңер, кыргызча ырдайсыңарбы же орусча, ошо чет тилдерде ырдайсыңарбы деп айтып кеттиңиз. Алтынай эже бизге ошол ушу атабызга окшогон акындардын, Чыңгыз Айтматовдун мындай обондуу ырларды жататып, болушунча бизде ошо кыргызча ырдаганга мындай түрткү берет да. Биз сабагынан ошол баа алыш үчүн биз кыргызча ырларды обон менен болбосо да мындай жаттап биз ошо айтып беребиз. Эрлан мырза, азыркы жаш сиз айтып аткан маселе ошол бизде жанагы шаар, айыл барганда эки көрүнүш болуп калат атпайбы? Ошол көрүнүштөн чыгыш үчүн биз эмне кылыш керек? Кандай мүмкүнчүлүктөрдү кылсак болот? Жок, эми азыркы учурда негизи жакшы иштер болуп атат кыргыз тилди өнүктүрүү боюнчачы. Мисалы 10 жыл, 20 жыл мурункуга караганда азыркы учурда жаштарыбыз көбүрөөк кыргызча сүйлөп калды да. Мурунку учурда чындап айтканда эле шаардыктар, Бишкектеги шаардагылар орусча сүйлөшчүлө. Азыркы учурда мына жаштардын көбүнчөсү ойлогон ойлору дагы мына кыргызча болуп калыптыр да. Мурунку учурда орусча ойлонуп, орусча сүйлөп жүрүштү эле да. Жаштар айыл менен шаардын байланышын негизи түзгөн нерсе азыркы учурда бул биздин жаштарыбыз Z муну да Z муну болгон үчүн азыркы жаштар бул гаджет деп коет эмеспи, азыркы тил менен айткандачы. Булар мына азыр интернет менен өсүп атат, телефон менен өсүп атат. Ошого жараша азыркы биздин мындай баягы кыраан атуулдарыбыз бар да, кыргыз тилине күйгөн, элге күйгөн. Ошону мына азыркы интернеттерден карасаңыздар, баягы Сыңган Кылычын мен аябай сүйүндүм, аудио китеп кылып чыгарыптыр да. Ошону мына телефондордон угуп, баягы ошол эмелерди окуп үйрөнсө болот да. Бир суроо да, ушул азыр кыргыздарга котормочу болуп атканы сизде кандай, мындай жүрөгүңүздө кандай ойду пайда кылат? Жок, мисалы ата энеси күнөөлүүбү же бала күнөөлүүбү, кимдер күнөөлүү бул баягы кыргыздар котормочу болгону? Негизи буга баягы заман күнөөлүү деп айтсак болот. Заманчы. Анткени баягы Надырбек агабыз айтып калбадыбы, советтик доордо баягы орусча өсүп калгандыктан, орусча тарбия, баягы коммунисттик тарбия көрүп калгандыктан ал нерседен чыга алган эмес да. И ошого жараша эле баягы шаардык немелер орусча ойлонуп, орусча өсүп калышты да. Айылдагы эмелерди карасаңыздар, биздин негизи кыргыз тилибиз ушундай мындай уккулуктуу да. Мындай баягы Манас эпосу баягы биздики элден ооз эки жеткен да бири бирибизгечи. Чындап уксаңыздар, кыргыз тили мындай обонду кетет да сүйлөп аткандачы. Азыркы учурда мына эң жаман болуп көрүлгөн нерсе баягы мамлекеттеги жетектеп турган адамдар
Мисалы бир учур болду эле биздин бир мамлекетти жетектеп аткан баягы төрага, жогорку кеңештин төрагасы башкалар менен баягы орус тилде келгенге ошого которуп эметсе элдерде аябай чоң резонанс болду эле. Эмне эге орусча эле сүйлөп койбойбу депчи. Мен ага аябай баа бергем ошол төрагагачы. Азаматсың дегем да, ошол кыргыз тилде сүйлөп, биздин мисалы чындап айтканда башка мамлекеттер башка жакка барганда өз тили менен сүйлөйт, а биздин көбүнчө мамлекеттик жетекчилерибиз орусча сүйлөп коет. Мисалы ошол карабайбыз, биздин байкем депутаттарга жогорку кеңештин депутаттарына дагы ошол кыргыз тилинен сынак өткөрүш керек. Ошондо дагы балким кыргыз тилинин баркы көтөрүлөт. Антпесе аз мынакей биздин ошол жогорку кеңеште айрым депутаттарыбызга мисалы котормочу болуп жөн эле ошо мамлекеттин акчасы кетип атат да. Балким ушул кыргыздар менен кыргызча сүйлөшсөкпү деген ойдо эже. Сиздин оюңуз кандай? Мына азыр 6 саат экен кыргыз тили. Ушул аз эмеспи же көппү? Кандай? Эми кеп баягы бир жумалык балдардын сабакка гана жүктөмү менен чектелбестен кыргыз тил китептери жетиштүүбү же? Кыргыз тил китептери кээ бир класстарда жетишпейт. Эмнеге жетишпейт? Окуучулар сан, элдин саны көбөйүп атат, окуучу балдардын саны көбөйүп атат. Мына ошол себептен кээде жетпей калат. Себеби шаарда окуу жакшы, гимназияда окуу жакшы дегенден кээ бир жердегилер көчүп келүүдө. Айыл жергесиндегилер же бөлөк жактагылар. Ошол себептен кээде китептер жетишпей калат чынында. А китепти эми жетпейт деп аны күнөөлөө биз үчүн туура эмес деп эсептейм. Себеби окуй турган адам эмне болсо да, кай жерден болсо да табышы керек. Өзүнө керекпи? Ал ошол максатына жетиши керек деп ойлойм да. Анан ошол сыяктуу эле кыргыз тили кыргызга керек болбосо казакка керек эмес да, туурабы? Өзбекке керек эмес да. Мен айтайын деген сөзүм кыргыз тилин адам туулгандан өлгөнгө чейин талапты катуу коюш керек. Ошо кыргыз болгондон кийин кыргыз улуту деп жазылып тургандан кийин кыргыз паспортунда, паспортта, данныйда жазылып тургандан кийин баардыгын кыргыз тилинде гана сүйлөп, кыргыз тилинде гана иш алып барып жана кыргыз тилинде гана экзамен берип туруп, ошол экзаменден өткөндөн кийин гана талаптуу жерлерге, талап коюлуп жаткан жерлерге экзаменге, ой, эмне эле жумушка орношсо деген шарт коет элем да, шарт коет элем да. Демек ошол баягы кыргыз тилден берип аткан балким эже агайларга дагы бир мамлекет жакта бир өзгөчө бир стимул кылып, бир өзгөчө көңүл буруп бир иш аракеттер кылсак да балким мындай жогорулайт деген ой. Бул оюңузга мен кошулам. Себеби кыргыз тили баягы СССР Советтер Союзундан бери келе жатканда орус тилчи мугалимдерге 15% пайыз кошулуп калчу да сабактардачы, 15% кошумча акы төлөнчү, а кыргыз тил мугалимдеринде эч кандай анда кошумча пайыздар кошулган эмес. Эгерде мугалимге стимул берсе дагы кошумча ушундай каражаттарды кошсо мүмкүн мугалим дагы изденет беле. Сөзсүз. Анткени баягы бул чоң өтө бир материалдык каражат дагы өтө көп нерсени чечет. Анткени ошол окуу куралдарын изденүүгө жана башка мындай балдарды дагы бир тартканга. Окуучуларды угалы анда жыйынтыктап келгиле. Биз кыргыз тилин үйрөнүүдө көп ар кандай эмелер бар, мүмкүнчүлүктөр бар. Мисалы биз деген азыркы учурда көбүнчө орус тили менен сүйлөп жатабыз. Негизи деген кээ бирөө бар, кээ бир жаштар бар. Ата бабаларыбыз кандай кыйынчылык менен бул тилди сактап келгенин билбейт. Билгени да бар, билбегени да бар. Мисалы билгендер болсо ал тилди деген сактап, барктап ошол тил менен сүйлөйт, а билбегени болсо орус тилин кошуп, мисалы ар кандай маршруткаларда дейли, ар кандай аялдамадан токтоп коелучу дегенде деген аны орус тилинде айтышат да. Эмне себептен дегенде азыркы кээ бир жаштарыбыз деген кыргыз тилин сүйлөгөндөн уялабы билбейм да, көбүнчө орус тилинде сүйлөшөт. Бирден тил үйрөн деген биз өзүбүзгө деген терс таасирин тийгизбейт. Орус тилин үйрөнсөк, англис тилин үйрөнсөк, көбүнчө азыр англис тилин үйрөнүп жатышат. Анткени ар кайсы мамлекеттерге барганда көбүнчө англис тилинде сүйлөшөт. Мисалы Кореяга барса Кореянын деген ар бир жеринде эле англис тилин билишет. Бирок деген кыргыздарда болсо ар кайсы жерге барсаң кыргыз тилин билишпейт. Биз деген ушул тилди өнүктүрүү үчүн өзүбүз жаштарга эме бар, мүмкүнчүлүк бар. Эгерде азыркы жаштар кыргыз тилинде сүйлөп бардык жерден бардык нерселерди кыргыз тилинде кылсак башка жерлерге да тарап өнүгөбү деген ой бар. Азыр мисалы ошол мына көрүнөк жарнактарда кирпич зынк деп жазып коюп атыптыр да. Анан кийин баланча теке деп ушундай бир жаштардын арасында ушундай жаңы бир терминдер пайда болуп туруп атат. Ушунун баардыгы мындай бир жаштар ойлоп чыгып атат да, анан бакытып баннерлер кийилип коюптур.
Ушул сөздөргө мааниси эмнен билдирет? Анан силер колдонуп атасыңар да. Ошону баягындай көпчүлүк интернетте да колдонуп жүрөт, бул баягы интернет желелеринде. Ушул сөздү колдонгондо силерге кандай бир эргүү береби же кандай? Бул теке деген сөз деле алсак, теке деген сөздөн бул терең мааниси жок. Бул деген жөн эле айтылган сөз, биз болсо илгерки айтылып келе жаткан сөздөрдөн болсо, ал деген мааниси терең камтып турат, ал кызыктуу нерселерди камтып турат илгерки сөздөрдөн болсо. Азыр болсо теке деген сөз, теке деген сөздө эмне бул деген мааниси жок, кыска мааниси. Теке деген сөз бул жөн эле мындай крутой деген сыяктуу болуп эсептелинет да. А башка илгерки сөздөрдү колдонсоң ал деген көп маанини камтыйт. А бул азыркы жаштар айтып жүргөн сөздөрдөн болсо алардын мааниси жок, жөн эле айтылган сөз. Жана ошондой эле сырттарда илинип турган ошо зыңк кандай мындай жазылып базар жок деп коет экен э. Базар жок деп жазылып койгондор болсо алар чын эле алардын мааниси жок ойлоп көрсөк, өзүбүз деле ойлоп көрүшүбүз керек да, мааниси жок. А башка ата бабаларыбыздан калган сөздөрдүн мааниси бар, азыркы айтылган сөздөрдүн мааниси жок. Кыргыз тилин канткенде сактап калабыз деп көп маселелер болуп жатат бул жакта. Биз мисалы сиздердей болгон улуу муундардан акыл алып, насаат угуп, ошол айткан сөздөрүңүздөрдү кулагыбызга коюп алып, биз дагы мындай мурун кыргыз тили жөнүндө мындай кандай ойдо болсок, азыр оюбуз мындай өнүгүп, кыргыз тилине болгон сүйүүбүз да күчөп жатат. Бирок ошол биздин дагы бизден калган келечектин дагы муундарын алардын келечеги да бизди кабатырлантпай койбойт. Ошондуктан мисалы азыр жаңы төрөлгөн бала ата апа дебей мама папа дейт, туурабы? 80% жаш жубайлардын балдары мама папа. Эмнеге алар мама папа деп калышты? Анткени ата энелери ошондой үйрөтүшөт. Анткени жаш муундардын, жаш жубайлардын ошол мындай патриоттук сезими жок. Ошо балдарына ата апа де десе ата апа дейт да, ал эми ошо мама папа дегенден эле башталып атпайбы? Мама папа деген бала кийин садикке барганда, бала бакчага барганда дагы ошол мисалы азыр бала бакчалардын баары орус бала бакча болуп жатпайбы? Ошо орус билим менен ошол камтылып атышат баардыгы. Анан кантип эле ошол кичинекей кезинен бери мисалы анын пайдубалы орус болуп келатса, анан чоңойгондон кийин эле оңолуп калбайт да. Ошондуктан кыргыз болуп кетпейби кийин чоңойгондо? Оңолуп кетсе, оңдоп кетсе болобу? Оңдоп кетсе болот. Кимдер оңдойт аны? Аны ошол ал баланын өзүнөн деп ойлойм. Мисалы эми өзү оңолбой калсачы эмне болот? Оңолбой калса чала кыргыз бойдон калып калат. Ушундай болот экен урматтуу телекөрүүчүлөр, рахмат, баракелде. Кудай буйрса коомдо ушул биздин жаштар оңдойт деген ниет тилегибиз чоң. Көбү ойлошот кыргыз тили ушул бойдон жок болот деп, бирок ал жок болбойт. Эмне үчүн азыр көбүнчө орусча сүйлөп жатышат? Анткени азыр бүт жер төрт тарабын тең бүт орусча жазуулар, каякка барбайын бүт орусча жооп беришет. Керек болсо президентибиз дагы кыргызча сүйлөп туруп аягында сөзсүз орусча сүйлөйт, элим түшүнбөй калсын деп. Түшүнсө болот да, анткени кыргыздар элге түшүнбөй калсын дейби э? Түшүнсүн дейби? Түшүнсүн деп орусча сүйлөйт. Ар бир адам өзүнүн эле тилинде сүйлөгөн жакшы. Бүт баары тең сөзсүз баардык жерде орусча сөздөрдү кошуп баардыгы тең бүт орусча нерсе жазуулар менен болуп калган. Керек болсо китептерибиздеги жаңы маалыматтардын баары эле бүт орус тилде. Керек болсо география сабагынын атласыбыз деле бүт орусча тил менен өтөбүз. Муну эч ким оңдой албайт. Келе жаткан жаш муундар муну оңдосо болот сөзсүз. А эгер биз баардык нерсени биз кыргызча которуп баардыгын оңдосок эле бүт баары кыргызча сүйлөйт деп ойлойм. Керек болсо бир баары чоң муундагы жашта чоң муундагы адамдар уккан жаңылыктарды деле сөзсүз орусча кайра кайталап беришет. Эгер ушунун баарын кыргызча эле кылып койсо бул өздөрүнө деле мындай кандай десе өздөрүнө дагы пайдалуу болот деп ойлойм. Ооба, өздөрүнө деле элге дагы пайда болот деп ойлойм. Азыр болсо көп эле айтып атышат коомдо оңдош керек деп. А эгер баардыгы эле өзүбүздүн тилибизди оңдош керек деп айтып атышат.
А бирок биз башкаларга өзүбүздүн тилибизди оңдогула деп айта албайбыз да, өзүбүз эгерде кыргызча сүйлөп, өзүбүз патриот болуп жүрсөк, анан коом оңдолот. Анткени бир адамды, мисалы кыргыздарда көп эле бир адамды бирөө кайталайт. Мисалы бир адам кыргызча оймо чийимдер менен, кыргызча кийимдер менен келсе, анда ал башка адамдар дагы ошондой кыргызча кийимди кийишет. Азыр көп адамдар мындай башка тилдерди деле үйрөнүп жатат. Мисалы бир эже деле айтып кетти, кичкий балдар мама, папа деп айтышат. Мен деле мисалы кичкий кезимде мама, папа дечимин, а бирок 4-5 жашыма келгенде ата-энем мени ата-апа деп айтып үйрөткөн. Ошодон бери биз ата-апа деп сүйлөп калганбыз. Ошондуктан өзүбүздүн тилибизди, дилибизди оңдоп, кыргызча сүйлөп, кыргызча патриот болууга үйрөнүш керекпиз. Аб баракелди Азамат. Аз биз деген тиги кыргыз тилин өнүктүрүү боюнча сөз жатабыз. Мында болсо деген мисал деген, мисалы 5 кыргыз бир орус сүйлөшүп жаткан болсо көрүп калам. Алар болсо деген ошол деген оруска кошулуп, орус тилде сүйлөшөт да, эмнеге аларды деген ошол жалгыз орусту деген кыргыз тилди сүйлөгөнгө тартышпайт да аларчы? Тескерисинче ошол оруска кошулуп сүйлөшөт да. Азыр деген биз деген өзүбүздүн тилибизди өнүктүрүү үчүн деген мисалы деген ар кандай деген мисалы биздин кичинекей бөбөктөрүбүзгө дагы кыргыз тилди үйрөнгөнгө үйрөткөнгө аракет кылышыбыз керек. Анан деген мисалы кичинекей балдар деген жаңы төрөлгөндө эле мисалы атасынан башка жерден билбейт да, атасынан апасынан үйрөнөт. Ошол мисалы ата энеси деген ошо баардыгын үйрөтөт да. Анан мисалы деген ошол ата энеси күнөөлүү деп ойлойм. Себеби деген ошо ата энеси орусча сүйлөп, анан кийин ошо баласына деген мисалы бала деген башка жерден көрүп үйрөнө албайт да, ошо ата энесин айлана чөйрөсүнөн ата энесин кандай сүйлөсө ошондой дагы ал ошондой сүйлөйт да. Ошон үчүн ата энеси биринчи мугалим болот, э? Жакшы. Келди, жыйынтыкта ошо экөөңө өрөмүтүрөлү. Ошо мен классташ кызым Элнура айтып кеткендей эле, бул орус тилде деген 5 кыргыз сүйлөшүп турса, жанында бир кыргыз туруп алардын сөзүнө түшүнөт, бирок орусча сүйлөй албай калса аны сөзсүз эле шылдыңдашат да. Анан ал окуучу сөзсүз эле мен эми орусча сөз үйрөнөйүн деп ошого урунат да. Мен ага айтып кетерим, бирок орусча сүйлөп эле, ошо кыргызча эле сүйлөп жүрүүсүнө жардам бермекмин. Жана ошондой эле айтып кетерим, азыр айтылып кеткендей эле телефондорду көп колдонушат. Ошо телефону жоголуп кетсе аябай ыйлап ызы чуу чыгарбыз, телефон артынан ушундай болушат да. Анан мен айтып кетерим, ошо телефон ордуна биз ошо кыргыз тил китебибизди койсок кандай болот депчи. Ошо телефон ордуна кыргыз тил китебибизди ушинтип жоголду деп баарына ызы чуу салып ушинтсек кандай болот деп ойлойм да. Жакшы сунуш. Саламатсыздарбы, мен номер 91 мектеп гимназиясынын 8 классынын окуучусумун. Бул кыргыз тили деген жоголбойт, эч качан жоголбойт. Биз өзүбүз болсо азыртадан эле мисалы ата энебизди мама, папа дебей, ата апа деп буюмдарды, бул телевизор, радиону орусчалап айтпай, үн алгы, сын алгы деп айтсак туура болот деп ойлойм. Мен азыр болсо өз классташтарым менен сүйлөшүп жатканда алар ар дайым орусча сүйлөшөт, а мен дайыма орусча сүйлөшсө дайыма орусча кыргызча жооп берем. Менин бул алдыга койгон максатым деген башка чет өлкөлөрдүн тилдерин үйрөнүп, чет өлкөлөргө кийин барып ушу кыргыз тилин үйрөтөйүн деген максатым бар. Азамат. Жаштар бүттүбү? Жыйынтыктар бүттү көрбү? Анда Арслан мырза, буюрса жыйынтыктап берсеңиз, мына бүгүнкү темабызды жаштарды уктук. Кандай ой толгоо, эмнелер жетишпей атыптыр бизде, эмнелер ашып баратат? Эми бизде тренингде көп айтат да, Асел эжелер айтат, Тони Робинс айтат, мындай орусча терс болот деген кечирип коесуңар, э, будь здесь и сейчас дейт да, азыркы учурда азыр бол дейт да, азыр эмне кылып атасың ушул учурда бол дейт да. Вот эң алгачкы нерсе ушул да, силер азыр өзүңөрдү, эмне кылып атканыңарды, каякта жүргөнүңөрдү ошону биринчи билишиңер керек да. Эгерде силер азыр ушундай маселе койдуңар, кыргыз тилин өнүктүрөм, кыргыз тилин эметем, ошол маселенин үстүндө иштеш керек да. Мектепке келип, мектепте окуп атасыңар, ошол маселенин үстүндө иштеш керек. То есть мындай айтканда, кыскасы айтканда, мен өзүмө каалаган нерсени башка бирөөлөргө да каала дейт да. Менин силерге кааларым нерсем, биздин тренерлерим үйрөткөн нерсе
азыр учурда ушул жерде болот. Ошону айтарым да. Эми силерге каларым нерсем концентрацияны жоготпогула, максатың арды жоготпогула. Кыргыз тилде өнүктүрөм дедиңер, кыргызча да сүйлөгүлө. Бир максат койдуңар, ошонун немесинде болгула да, концентрацияны жоготпош керек эң главный. Ушул айтарым. Анан келечекте биздин тилибиз өнүгөт, себеп дегенде бизге азыр Кыргызстанда көптөгөн фонддор ачылып атат, көптөгөн тренерлер келип атат. Мына көчөлө бизге дагы 15-20 тренер келет Кыргызстанга азыр. Мындай айтканда бизде азыр Кыргызстан өнүгөт. Негизги максаты ошол Арслан мырза. Акча табуу же эмне үйрөтүү? Мына азыркы учурда мисалы Кыргызстанда кээде бир калп айтпасам бир 200 300 миллион миллионер болду да. Биздин ушу тренингтерден өтүп атыпчы. Мен силерге айтарым, ушундай тренингтерге катышкыла, убакытты кандай болгон. Акчасы жоктор катышса болобу? Кантип катышат алар? Келип регистрацияга жазылып, азыр мага деле келсеңер, мен силерге жардам берем да, ошондой тренингтерге катышканкач. Мен как сүйлөшүп берем да, арзан кылып. Ошондой асел эже деген эже бар болчу да биздечи. Ушундай так акчасы жоктор эмне алат? Ошо айылдан келген эже барып, Америкага барып, Лондонго барып, ошол жерде 15 жыл иштеп, болгондо да посудомойщица болуп иштеп, андан кийин анан техничка болуп иштеп, азыр мен лидер, спикер мирового класса болду да. Силер деле кыз болгон, өзү айтып берет да. Бирок ушунча даражага көтөрүлдүм дейт да. Көтөрүлүп, азыр деген болсо Кыргызстанда дагы, Россияда дагы, Казакстанда дагы аябай востребованный тренер болду да. Неге? Себеп дегенде ушунчалык эмеде болот да. Азыр биздин Кыргызстан өнүгөт, себеп деген эмне үчүн өнүгөт мен ишенем, себеп деген аябай сонун адамдар чыгып атат да биздечи. Аябай сонун күндөн күнгө канчалаган адамдар чыгат. Ошого, ошол трубка силер да кошулуп калгыла да. Эртең барып изденгиле, каякта тренинг болду, кайсы окуучулар келди, кайсы спикерлер келди, эмне алышыбыз керек, изденгиле, тытынгыла, анан кийин болот да. Эгер да азыр ушинтип отура берсеңер, менин агайым айткандай, эми аны айрыкча жаман сөз, ушинтип отура бербеш керек да, главное тытыныш керек, тытынгыла, анан бир нерсе болот да. А так жашооңор муну өтүп кетет жөндөн жөн эле. Тытынып тытынып аракети болсо сөзсүз президент болот да кетиштебиз. Эже сиз сөзсүздө, рахмат. Максат болсо жолда табылат демекчи. Ар бирибиз өз максатыбызга жетели. Ар бирибиз дегеним ар бир кыргыз эли, ар бир кыргыз жараны кыргыз тилинде сүйлөйм, кыргыз тилин өнүктүрөм деген максатты эң жогорку тепкичке коюшубуз керек. Ошол тепкичке жетүү үчүн ар бирибиз чын дилибизден намыстуулугубузду, намыстуулук ар бир кыргызда бар. Себеби кыргыз түптүү эл, намыстуу эл. Ошол намыстуулукту өнүктүрүшүбүз керек. Ошол намыстуулук өнүксө гана кыргыз тили дагы өнүгөт демекчимин. Рахмат эже. Агай. Эми мен айтарымды силерге мен айтып бүттүм. Анан мына бар мен жанымдагы жолдоштор кыргыз тили боюнча ушундай иш алып барып жаткан окумуштуулар туурада айтып атат. Анан мынагу сүйлөп кетти. Биздин балдарыбыз, кыздарыбыз бир нерсеге келдик. Эгер биз кааласак кыргыз тилин келечекте өзүбүз эле көтөрөт экенбиз. Акчанын деле анча кереги жок экен. Чет мамлекеттердин тыйынын деле кереги жок экен. Бардык нерсе күч өзүбүздө экен да. Демек биздин жүрөгүбүздө улуттук намысыбыз ошол жашап келе жатат. Ошону биз туура ойготсок, анан бири бирибизге кылган мамилебиз ата энеге, агайларга карап отурбай, мен жанараак айтып кеттим, өзүбүздүн ички дүйнөбүз, улуттук намысыбызды ойготуп ошону менен жашасак, мен ойлойм келечек дагы жакшы болот, жыргал болот. Кыргыз тили жашап турганда кыргыз мамлекети Ала Тоо өлкөсү сөзсүз жашайт. Мен силер менен тилектешмин. Айланайындар, бар болгула, жүрөгүңөр менен иштегиле. Жүрөгүңөр эмнени каалап турат? Кыргыз тили керекпи? Значит, силер демек силер ушул багыт менен кетишиңер керек да. Орус тили керекпи? Башка тил керекпи? Англис тили? Ал абдан керек, баарыбызга керек. Бул зарылчылык, замандын зарылчылыгы. Ал эми кыргыз бойдон жашап калуу, кыргыз бойдон калуу бул биздин келет негизги максатыбыз, улуттун максаты ушул тилин сактап калуу, тилиңер сактап калгыла, бар болгула. Мен чындап бүгүнкү жаштарды көрүп аябай сыймыктанып калдым. Чындап эле азыркы ойлонгондору, өз
өздөрүнүн алып тургандары, ушундай баягы жеткизип аткандары, ойлору аябай сыймыктандыр да. Буюрса келечекте кыргыз тилибиздин, элибиздин келечеги кең экен. Үмүттү үзбөйлү, өзүбүздү өстүрөлү, көбүрөөк китеп окуйлу, көбүрөөк араңыздарда мына жана 50% кол көтөрүшпөдү, акындык жааттар да бар, окуучулар да бар экен. Ошолорду өркүндөтсүн, жаштарга да үлгү болсун. Буюрса ошол менен тилибизди өнөгөтөйүн. Жакында бизде бир тренинг болот, Россиядан агай келет, ал агай деген болсо китеп окуганды үйрөтөт да. Ошол агайдын окуганын үйрөткөндөн кийин силер бир китепти бир саатта окулат экенсиңер. А бир жумалык неменичи, анан деген болсо памятьте өнүктө турган дагы бир агай келет. Ошол агай келгенде дейт, например, мисалы 24 кишинин телефонун айтса, ошол агай жаттап калат да 24 номерин тең. И 24 киши деген болсо ар кайсы мамлекеттен келиптир. Анан ар кайсы коддор менен айтканы ошол номер жаттап калат экен да. Ошондуктан силерге айтарым, ошондой тренингдерге катышкыла, келгиле. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер аңдап билгендей жаштарыбыздын, төрүбүздүн куттуу конокторунун оюнан буюрса ушул жаштарыбыз элибизге, мекенибизге кызмат кылат деген терең ишенчтебиз. Биздин жаштарыбыз 20 тил билсе дагы аздык кылат. Бирок ошондой болсо дагы ар бир тилдин, ар бир жандын, ар бир малдын тили бар. 25 тил билсек андан жакшы. Кыргыз тилин унутпайлы деген негизги максатыбыз бар. Каргадай болуп карганча кудайым өмүр жалгаса, калкым кыргыз деп кызмат кыламын, кашыктай каным калганча деген жаштарыбыз ушул жаштар. Кийинки оодон амандашканча ассалам алейкум.